Кайра эле 20-июнь 2024-жыл, Бишкек, Сокулук районундагы «Агропродакт Азия» фирмасынын логистикалык борбору, сактоочу жайлар. Бул жерде 80 тоннадан 100 тоннага чейин мөмө жемиш, жашылча сактоого мүмкүнчүлүк бар экен. Жалпы 8000 тонналык сактоочу мүмкүнчүлүгү, потенциалы бар болгон логистика центр. Бул жакта биздин студенттерибиз бүгүн, Кыргыз Түрк Манас университетинин үчүнчү, төртүнчү курс, экинчи курстардын студенттери келди. Дагы эмне айтсак болот? Эң чоңдору 500 тоннага чейин сактоочу камералар бар экен. Эң кичинекейи 80 тонна, эң чоңдору 500 тонна бир камера. Арендага божомолдо орточо 1 сом тегерегинде берет экен килограммын бир айга. Биздин студенттер. Бул жак, мисалы, 500 тонналык сактоочу жай. 500 тонна ушул жердин өзүнө сакталуучу жер. Бул жак сырт жагы, тышкы ящиктер жашылчалар үчүн, картошка жана башка. Бул алма үчүн. Бул жакта дагы бүт ящиктер. Сезон мезгилинде, уже жайдан күзгө жакындаганда ичкери кирет экен. Бул кол менен көрсөтүп аткан жак болсо сабизди упаковкалап, жууп тазалоочу жак экен. Могу дагы токтотуп, улантып тартып атам. Бул жер коробкаларды, ящиктерди этикеткалайт экен. Булар болсо мөмөлөрдү сортировкалай турган жабдыктар экен. Алты бөлүкчөсү бар экен. Алмаларды түсүнө, чоңдугуна жараша сортировкалайт.